Мамлекеттик органдын жетекчилеринин 2022 жылдын биринчи жарым жылдыгы үчүн отчеттук жумалыгы өтүүдө. Бүгүн социалдык блоктун өкүлдөрү массалык маалымат каражаттарынын катышуусунда акыркы 6 айга алынган жыйынтыктар боюнча отчет берди. Анда аткарылган иштер, реформалар, жөлөк бул, билим берүү, маданият сыяктуу бир канча тармактар боюнча маалыматтар айтылды. Эмгек социалдык камсыздоо министри Кудайберген Базарбаев өзүнүн докладында министрлик тарабынан жүргүзүлүп келе жаткан иштер боюнча маалымат берип, өзгөчө басым жөлөк пулдардын өлчөмдөрүнө жасалып жатканын билдирди. Анын айтымында былтыркы жылга салыштырмалуу быйыл 103,9 000 адамдын социалдык жөлөк пулдары дээрлик 50%га чейин жогорулаган. Мамлекеттик жөлөк пулдар өлчөмү масштабтуу түрдө жогорулатылды. Майыптыгы бар адамдарга, ата-энесинен айрылган балдарга ай сайын берилүүчү социалдык жөлөк пулдар 100%дан 200%га чейин жогорулатылды. Слайдта жөлөк пулдардын өлчөмүн динамикасы көрсөтүлүп турат. Мисалы, майыптыгы бар балдар мурда 4000 сом алса, учурда 8000 сом алышууда. Ал эми 1-чи июндан баштап жалпы оорудан майыптыгы бар адамдарга, улайган адамдарга, баатыр энелерге социалдык жөлөк пулдардын өлчөмү 50%дан 200%га чейин жогорулатылды. Республика боюнча 202,3 000 майып адамдар жашайт. Алардын ичинен 35 000 майып балдар. Министрликтин маалыматында алардын ден соолугун чыңдоого жылына 650 адамды тээлей ала турган реабилитациялык борбор иштейт. Мындан тышкары өлкөдө алардын күнүмдүк жашоосуна ыңгайлуу жана ден соолугуна зыян алып келбеген ортопедиялык буюмдар атайын республикалык мекемеден чыгарылат. Аталган мекеме атактуу германиялык Оттобок фирмасынын колдоосу менен майыптыгы бар адамдарга бут кийимдерди жана протездерди чыгарат. Бул мекемеде жылына 8 000 ар кандай ортопедиялык бут кийимдер, 2 000 дана протездик ортопедиялык буюмдар, 150 дана Оттобок протезин, 550 дана булгары протезин жасап чыгарат. Акыркы учурда бул мекемеде модулдук технология менен жасалган германдык протездерге каалоочулар көп болууда. Ал эми саламаттык сактоо уюмдарына 690 дарыгер, 1718 орто медициналык билимдүү адистер келген. Министрликтин маалыматы боюнча бул саламаттык сактоонун артыкчылыктуу көрсөткүчү болуп саналат. Мындан тышкары ак халатчандардын кылган мээнетинин негизинде жарым жылда курч маселелердин катарын толуктаган эне бала өлүмдөрү азайып, төрөлүү коэффициенти жогорулаган. Эненин өлүмдөрүгү кескин азайды. Өткөн жылы 46,5 болсо, быйыл 34,4 болуп атат. Ал эми ымыркайлардын өлүмдүрүгү дагы азайып атат 16 дан 14,8 ге. Бул жанагы жалпы төрөттөрдүн азайышына да байланыштуу болушу мүмкүн, бирок кандай болсо дагы ошо аз өлүмдүрдүн аз болгону абдан кубандырат да. Медицина тармагында өмүр сакчыларынын айлык акысынын жогорулашы үстү-үстөгү жылдын акыркы жарым жылдыгынын эң чоң жетишкендиги. Эмгек акы төлөө шарттары боюнча мыйзамына ылайык 1-апрелден тарта саламаттык сактоо уюмдарынын кызматкерлеринин кызматтык маянылары орточо эсеп менен 50%га жогорулатылды. Кыргыз Республикасынын бюджет чөйрөсүнүн кызматкерлеринин эмгек акы төлөө шартын өркүндөтүү жөнүндө жарлыгына жана Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин 33 мартындагы 22 жылдын 182 токтомуна Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо уюмдар кызматкерлеринин эмгек акы төлөө шарттары жөнүндө токтомуна ылайык үстү-үстө жылдын 1-апрелден тартып саламаттык сактоо уюмдарына 50%га көбөйдү. 22 жылдын 30-июнуна карата биз ошо 8,56 млрд сом ошол айлык акыга чегерилди да. Мындан тышкары жыйындын жүрүшүндө маданият жана билим берүү министрликтери дагы жарым жылдык отчетун берип, аткарылган иштер, алдыда боло турчу иш чаралар тууралуу сөз кылышты. Маданият министринин маалыматына ылайык, музей фонду 1612 экспонант менен толукталды. Ал эми билим берүү министрлиги алдыда мугалимдик кесипке мыкты окуган студенттерге 1000 сомдон 4000 сомго чейин акча каражатын төлөп берүүнү пландоодо. Бегим Айталантова, Самат Дөлөтакунов, 5-чи канал. Өткөн суткада өлкөдө коронавирустан 128 жаңы учур катталды. Бул тууралуу республикалык штаб кабарлады. Маалымат кылайык, бейтаптардын ичинен 95 оорунун белгилери пайда болгондуктан кайрылышса, калгандарынан башка мамлекеттерге учар алдында ПЦР тест тапшырганда аныкталган. Коронавирус аныкталгандардын 80% Бишкекте, 11% Чүйдө катталган. Штаб көпчүлүк жүргөн жерде бет каптаган вакцина алууга чакырды.
Билим берүү жана илим министринин орун басары Надира Жусупбекова мектеп окуучулары кайрадан бирдиктүү формага өтө тургандыгын билдирди. Белгилей кетсек, коронавирус пандемиясынан улам мектептерде бирдей форма кийип жүрүү тартиби алып салынган болчу. Билим берүү министрлиги классикалык форманы сунуштайт. Үстүңкү кийими ак, асты кара. Бишкек шаарынын экологиясын жакшыртуу максатында шаарды көрктөндүрүү жана жерди пайдаланууну көзөмөлдөө боюнча муниципалдык инспекция мончолорду текшерүүдө. Рейд учурунда мончо ээлерине тыюу салынган буюмдарды жагууга тыюу салуу боюнча 13 эскертүү берилип, ошондой эле газга өтүү сунушталды. Инспекция тыюу салынган заттарды өрттөө учурунда менчигинин түрүнө карабастан 7,5 миң сомдон 23 миң сомго чейин айып пул салынаарын эскертет. Жыл башынан бери Кыргызстанга 3 миллион 823 миң турист келди. Бул тууралуу маданият министри Азамат Жаманкулов маалымат жыйынында билдирди. Анын айтымында 2021 жылдын ушул аралыгында туристтердин саны 1 миллион 852 миң 412 түзгөн. Туризмден 4 миллиард 332 миллион сом түшүп, ал ички дүң продукциянын 2,9% түзгөн. Кыргызстандык спортчулар акыркы жарым жылда ар кандай деңгээлдеги эл аралык мелдештерде жалпы 106 медаль утуп алышты. Анын 36, 22 күмүш жана 54 коло. Бул тууралуу маданият министри Азамат Жаманкулов маалымат жыйынында кабарлады. Анын айтымында азыркы тапта жаштарды жер-жерлерде спортко тартуу максатында комплекстүү иштер аткарылууда. Министрликке караштуу дене тарбия жана спорт департаменти тарабынан быйыл хоккей боюнча дүйнө чемпионатынын 4-чү дивизионуна тандап алуу оюндары, футбол боюнча Азия кубогуна тандап алуу мелдеши уюштурулуп, күрөш боюнча Азия биринчилиги өттү. Бишкекте жаңы стадионду түштүк магистралдын өйдө жагына болжол менен орогайлын тушуна куруу пландалып жатканын маданият министри Азамат Жаманкулов билдирди. Анын айтымында азырынча курулуштун орду так аныктала элек. Жакында долбоордун аркы белгилүү болот. Пайдубалны капсула салуу иш чарасына президент катышат. Жаңы стадион 23 миң көрүүчүгө эсептелинген. Ысык Көл облусунун түп районундагы Каркара жайлоосунда президент Садыр Жапаровдун катышуусунда чыгаан жазуучу Түгөлбай Сыдыкбековдун 110 жылдыгына жана эл артисти Советбек Жумадуловдун 90 жылдыгынын урматына салтанаттуу иш-чара өттү. Салтанат массалык майрамдоо, ар кыл көргөзмө жана бир катар аймактардын командалары катышкан ат чабыш, аламан, көк бөрү жана башкалар менен коштолду. Иш-чаранын катышуучуларына Түгөлбай Сыдыкбековдун чыгармачылыгы жөнүндө пейил прологу жана Советбек Жумадуловдун жашоосу жөнүндө фильм көрсөтүлдү. Мамлекет башчысы сөз сүйлөп, жазуучу Түгөлбай Сыдыкбеков менен актер Советбек Жумадуловдун чыгаан эмгегин, ошондой эле алардын мекен үчүн кылган кызматын белгиледи. Салтанат эстрада ырчыларынын аткаруусу жана Кыргызстан менен Казакстандын төкмө акындарынын айтышы менен уланды. Президент Садыр Жапаров Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев менен телефон аркылуу сүйлөштү. Мамлекет башчынын басма сөз кызматынын кабарлашынча, эки өлкөнүн лидерлери эки тараптуу мамилелердин учурдагы абалын жана аны өнүктүрүүнүн келечегин, ошондой эле жакында Ысык Көл облусунун Чолпон Ата шаарында болуп өткөн Борбор Азия мамлекет башчыларынын консультативдик жолугушуусунун жыйынтыгын талкуулашты. Учурдан пайдаланып, Садыр Жапаров Шавкат Мирзиёевди туулган күнү менен куттуктап, ага бекем ден соолук, бакубаттуулукту жана өзбек элинин бакубаттуулугу үчүн жооптуу мамлекеттик ишмердүүлүгүнө ийгиликтерди алады. Өзбекстандын президенти куттуктоолор жана жылуу каалоолор үчүн ыраазычылык билдирди. Ошондой эле достук, шериктештик жана союздаштык принциптерине негизделген кыргыз-өзбек мамилелерин чыңдоого жана эки тарапка пайдалуу кызматташтыкты кеңейтүүнү улантууга даярдыгын билдирди. Этил спиртин өндүрүүгө, импорттоого, өлкө аймагында өндүрүлгөн жана импорттолгон этил спиртин сатууга укук алган Кара Балта спирт заводу модернизацияланат. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев билдирди. Анын айтымына караганда, заводдун жетекчилигине август айында технологиялык процесстерди модернизациялоону бүтүрүп, ишке киргизүү боюнча тапшырма берилген. Ош облусунун Чоңалай районуна 400 үй бүлөдөн турган 1,5 миң памирлик кыргыз көчүрүп келинет. Бул тууралуу эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министри Кудайберген Базарбаев маалымат жыйынында билдирди. Анын айтымында бул багыттагы иштер 2022-2024 жылдар аралыгында жүзөгө ашырылат. Ага жалпысынан 244 миллион сом каралган. Аларды жайгаштырууга Чоңалайдын Кашкасуу айыл аймагынан 70 гектар жер бөлүндү. Анын ичинен быйыл кандаштарга 30 турак жай куруу пландалып, ага 77 миллион сом сарпталат. Нарында күчү 3,5 балга жеткен жер титирөө катталды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалымат кылайык, жер титирөө таңга маал болгон. Актала районунун Чолок Кайың айылында жер титирөө 3 балл, Өрнөк, Конорчок айылдарында 2,5 балга чейин сезилген. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок. Кыргызстандык балуан Тынар Шаршембеков Польшада өткөн күрөш боюнча эл аралык Poland Open мелдешинде алтын медаль тагынды. Ал грек-рим күрөшүнөн 63 кг салмакта финалда ирандык Сем Далери Хосейн менен күрөшүп, аны 3-1 эсебинде жеңди. Аталган мелдеште Шаршембековдон тышкары байгелүү орундарга Мерим Жуманазарова, Айперим Медет кызы жана Жоломон Шаршембеков менен Улан Муратбек уулу дагы ээ болушту.